Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер актуалдуу маек берүүсүнүн кезектеги чыгарылышын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү биздин берүүбүздө мамлекеттик эмес уюмдардын аймактарды өнүктүрүүгө кошкон салымы туурасында кеп курал деп турабыз. Ал үчүн атайын студиябызга конокторубузду чакырганбыз. Сиздердин эсиңиздерге сала кетели, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирде иштеп жатабыз. Эгерде ушул темага байланыштуу кызыккан суроолоруңуздар, сунуш пикириңиздер болсо 0555 48 47 48 жана экранда көрүнүп жаткан ушул номерге WhatsApp аркылуу сурооңузду берсеңиз болот. Тилекке каршы биз чалууну кабыл ала албайбыз, жөн гана WhatsApp аркылуу сурооңузду калтырсаңыз болот. Анда эмесе мен коноктор менен четинен тааныштыра кетейин. Кечиресиздер, биринчи Рахманов Алмаз, Бабушка и Допшин коомдук фондунун жетекчиси. Абдрахманова Махпурат Эжеке Айылдык Демилге Ассоциациясынын жетекчиси. Ташматов Замир Стимул коомдук фондунун директору. Гүлнара Дербишова Эжеке Инсан Лейлик коомдук фондунун директору. Кийинки коногубуз Рахматилла Мамасадыков Дар Айыл аймактык коомдук бирикмесинин жетекчиси. Саламатсыздарбы, биздин студияга кош келдиңиздер. Алгачкы эле суроому ушул Элеткана платформасы жөнүндө сурагым келип турат. Ушул кириши иретинде ушул платформаны сиздердин коомдук фонддор аркылуу тарабынан түзүлгөн, жалпылап түзүлгөн платформа экен. Ушул жөнүндө сиз кененирээк кириши иретинде маегибизди баштап берсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ушул Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгон жылдан баштап ар кайсы тараптан өнүгүүнүн жолун тандаган. Биз демократия өлкө болгондуктан эң негизги басым ушул жарандык коомчулукту өнүктүрүү болуп саналган. Мына ушундан улам Кыргызстанда ошол эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарынан баштап эле жарандык коом өтө активдештирип, анын катарында мамлекеттик эмес уюмдар деген жаңы коомдук институттар пайда болду да. Мына ошол мамлекеттик эмес уюмдар бүгүнкү күндө ушул биздин өлкөбүздүн өнүгүшүнө өзүнүн ар тараптуу эбегейсиз салымдарын кошуп келет. Тагыраак айтканда, кыскача тарыхына токтоло өтсөк, биздин ушул Баткен областында бүгүнкү күнгө чейин жалпы юстиция, областтык юстиция башкармалыгынан 300'ге жакын мамлекеттик эмес уюм катталган болсо, бүгүнкү күндө анын ичинен активдүү деп ушул иштеп жаткан жергиликтүү 30'га жакын мамлекеттик эмес уюмдар бар. Биз ошол мамлекеттик эмес уюмдар, булар бир катар ошол донорлордон долбоорлорду алып, же болбосо жамаат инвестициялоо менен гана алек болбостон, ошол Баткен областынын жергиликтүү жамааттын ар кайсы структурада өнүгүшүнө түрдүү экономикалык, социалдык жактан, ошол инсандык адам ресурстары жактан өздөрүнүн салымдарын кошуп келет. Тагыраак айтканда, бүгүнкү күндө ошол эң алдыңкы деп саналган мамлекеттик эмес уюмдар бир гана ушул биздин областта эмес, республикалык деңгээлге чыктык десек жаңылышпайбыз. Ошолордун эң негизги флагманы катары биз ушул областыбызда түптөлгөн Инсан Лейлик коомдук фонду деп эсептейбиз. Инсан Лейлик коомдук фонду ушул быйылкы жылдан баштап Сорос фондунун колдоосу менен жергиликтүү мамлекеттик эмес уюмдардын потенциалын, алардын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен тыгыз кызматташуусун бекемдөө, алар менен конструктивдүү түрдө диалог алып баруу үчүн атайын коомдук уюмдардын платформасын түзгөн. Ошол платформанын аталышын биз Элеткана деп атаганбыз. Буга бул платформага жалпы областтагы 10'дон ашуун мамлекеттик эмес уюмдар мүчө болуп кирген. Ыраазычылык билдиребиз. Алмаз агай, кийинки эле суроону ушул Гүлнара эжеге узаткым келип турат. Ушул Инсан Лейлик кайрымдуу кечиресиздер коомдук фонду тууралуу дагы айтып берсеңиз. Бул кечээ эле болуп кеткен кайгылуу каргашалуу окуяда дагы сиздер тараптан көптөгөн жардамдар берилди. Ушул фондуңуз тууралуу өзүңүз айтып берсеңиз. Биздин фондко быйыл 22 жыл болот. Ушул биз
азыр Разаков шаарында жайгашканбыз. Анан негизи биздин ушул иштегенибиз бул чоң маселе катары, чоң багыт катары бул миграция маселеси, анан маселеси, анан ушул элет жеринде жашаган ушул аярлуу катмарлар менен иштейбиз, бул аялдар, балдар. Анан миграция тармагын айтсам, ушул биринчи биз ушул мигранттарды башка өлкөгө кеткенде алдын ала даярдоо боюнча маселелерди көп өткөрдүк. Бул жанагы предмиграционная подготовка деп, анан ушул мисалы үчүн Россия, Казакстан, Турцияга барганыңарда ошо жактын мыйзамын билип, мыйзамдарын бузбай жүргөнгө кийин биз ушу юридикалык жардамды берип аттык. Ошол бизде Россияда жайгашкан мигранттарга акчасын ала албай калгандарда, анан полиция кызматкери кармаганда, анан ушул жакын арада биз ушул элеттик аялдар менен иштедик. Ушул элеттик аялдарды экономикасынын экономикага тартуу, булардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрдү жакшыртуу тармагында көп иштерди жасап атабыз. Анан айтсак, мынал мен ойлойм, биздин фонд ушул мамлекеттин, жергиликтүү бийликтин кол жетпеген жерлерге биз жардамчы катары келебиз да. Ошого аябай ушундай үмүтүм чоң. Биз ушул мамлекеттик органдар менен, жергиликтүү бийлик менен өнөктөш катары иштешкенге дайыма даярбыз, иштеп жүрөбүз. Мына жакында сентябрда болгондо ушул жана Тажикстан тарабынан кыргыз жерине кол салып бир топ үйлөрдү күйгүзгөндө биз ошол эле күнү 16-17 сентябрда уже биз ушул жардамыбызды сунуп жер-жерге барып тамак аш, нан ушул качкындарга жанагы эвакуированныйларга жардам берип аттык да. Ошого ушул бүгүнкү дагы отурганыбыздын себеби, ушул элетканын түптөгөнүбүздүн себеби дагы ушул Баткен аймагында жайгашкан жаштардын менен иштеген, аялдар менен иштеген мамлекеттик эмес уюмдардын башын бириктирип биргеликте жумуш аткаралы деп максат койдук да. Ыраазычылык билдиребиз, бул фондко дагы кайрылабыз деген үмүттөмүн. Кийинки суроом ушул башында берген суроомо окшош эле болсун. Сиздер дагы өзүңүздөрдүн фонд тууралуу маалымат берип өтсөңүздөр. Макпурат эже, сиз айтып берсеңиз. Рахмат чоң. Рахмат чоң. Биз ушул айылдык демилге ассоциациясы 2015-жылдан бери Баткен шаарында, Баткен районунда иштеп келе жатат. Биздин кеңсебиз ушул Баткен шаарында жайгашкан. Бул социалдык өнүгүү башкармалыгы менен биргеликте долбоор негизинде иштейбиз. Биз азыркы мезгилде ушул улгайган жарандардын күндүзгү эс алуу борборуна ушул 20 аксакалдар, байбичелер келип ушул өздөрү дем алып, өздөрүнүн ушул ички сезимдерин бири бирине айтышып, ошондой эле былтыркы жылы биз ушул долбоордун негизинде аларга ушу спорттук инвентарларды алып бердик. Ал жерде өздөрүнүн ден соолуктарын чыңашат, анан маектешишет, чайлашышат, ушинтип ушу үйдө отурбай ушул өздөрү дем алып кетишет. Андан сырткары бул азыркы ушул күндө 8 аялдан турган жамааттык топ түзүп алышып, булар өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша экономикалык мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү максатында булар жууркан төшөктөрдү буйртма катары алышат дагы, өздөрү тигип ушул буйртма берген элдердин мүмкүнчүлүгүнө жараша сатып өздөрү эме иштешет да. Ушундан азыркы учур немеден пайдаланып, эфирден пайдаланып, биздин ушул аксакалдар ушул келип, ушул күндүзгү борборго келип, өзүңүздөр дем алып кетсеңиздер болот, ден соолугуңуздарды чыңасаңыздар болот. Ошондой эле ушул 70 жаштан өткөн улгайган аталар чачтар ачканабыз иштейт. Ушул жерге келип өзү бекер чачтарын алып алдырып, ушундай өзүн санитардык жактан өзү эме кылса болот да. Биздин ушул чачтар ачканабыз дагы иштейт. Сөзүңүзгө арал же, бул дарегиңиз Баткен шаарында деп айтып атасыз, анан облус боюнча кызмат көрсөтөсүздөрбү? Эгерде келселер,
Biz oblus boyunca da Аймактардан борборго келиш керек, облустун келиш керек да, ооба, ооба, облустун борбору. Раз чок билдиребиз, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер актуалдуу маек берүүсүн түз эфирде көрүп жатасыздар. Бүгүнкү биздин темабыз мамлекеттик эмес уюмдардын аймактарды өнүктүрүүдө кошкон салымы туурасында кеп кылып жатабыз. Эгерде сиздерде да кандайдыр бир суроолор, кызыккан сунуштарыңыздар болсо, 0555-48-47-48 WhatsApp номерине сурооңузду калтырыңыз, а биз болсо өз дарегине жеткирип берүүгө аракет жасайбыз. Кийинки сөз сизде болсун, Замир агай. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен стимул фонду жөнүндө силерге маалымат бере кетсем, кичине биз стимул фонду бүгүнкү күндө Баткен облусу боюнча жалпы көбүнчө баягы чек аралык аймактар боюнча, анан айырлуу катмарлар боюнча элдер боюнча ошол боюнча иш мерликтерди долбоорлорубузду ишке ашырып атабыз бүгүнкү күндөчү. Анан бул жерде айтып кетпесем болбойт, көбүнчөсү биз ошол тажрыйбасы бай өтө эмеси күчтүү деңгээлде бүгүнкү күндө инсан ээлик менен да өнүктөш катары көп жылдан бери иштеп келатабыз да. Бүгүнкү күндөчү биз азыркы убакта биз чек арадагы жашаган элеттик кыз келиндерди баягы кошумча үйүнө киреш алып келүү боюнча баягы экономиканын күчтөрүн жогорулатуу максатында биз көптөгөн окуу курстарына окуттук. Бүгүнкү күндө өздөрү тандаган кесиптердин ээси болуп бүгүнкү күндө жалпылар толугу менен алышты. Андан башка сырткары дагы биз баягы Баткен облусу боюнча аярлык катмар дегенде эле көбүнчөсү эле баягы аз камсыз болгон үйлөрдү түшүнүп калат да. Андан тышкары биз баягы аз камсыздан дагы көбүрөөк аярлык катмарга болуу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар болуп эсептелет да. Себеби ошолордун эмеси өтө көбүрөөк да, көйгөйлөрүчү. Себеби Баткен облусунда өзүңүз билесиз, көптөгөн элдердин саны көбөйгөн сайын тескерисинче дагы ошол майыптуулуктун саны өтө жогорулап атат да бул убактачы. Ошон үчүн биз азыр майып жаштарды жана алардын үй бүлөлүк мүчөлөрүнө экономикалык укуктарын ишке ашыруу боюнча дагы долбоорду бүгүнкү күндө ишке ашырып атабыз. Азыркы күндө бир жылга жакындап калды. Мунун ичинде болсо биз үч шаар жана үч чоң айыл өкмөттөрүнө тандап алганбыз. Бул Баткен шаары, Сүлүктүү шаары жана Разаков шаарлары болуп эсептелет. Ал эми өтө эли көп, көйгөй көп чек аралык аймактан биз өзүбүз тандап алдык. Бул Самаркандык айыл өкмөтү, анан тышкары Карабак айыл өкмөтү, ал эми Лилек районунан болсо Кулумдоо айыл өкмөтү. Буларды ошолорду тандап алдык. Бул ошол майыптуулугу бар 14 жаштан ушул 40 жашка чейинки жаштарды же болбосо жаш балдарды өзү окуй албаса, бүгүнкү күндө ошо билим ала албаса, кошумча үй бүлөсүнө киреш алып келүүчү алардын ата энесине же болбосо үй бүлөсүндөгү бир мүчөсүнө азыр бир билим берүү үчүн кошумча үй бүлөсүгө киреш алып келүү тармагында ошол окутуп атабыз да. Биздин негизги максатыбыз ошол. Бүгүнкү күндө ошондой ишмерликтерди биз жүргүзүп атабыз бүгүнкү күндөчү. Раз чок билдиребиз, бул сурооңузга дагы улай эле суроо бергим келип атат. Сиздерге кайрылууда, жалпы эле баардыгыңыздардын коомдук фонддоруңузга кайрылууда кандай жолдор менен кайрылат, анан өзүңүздөрдүн адресиңиздерди кайрылуунун иретин жол жоосун дагы айтып берип койсоңуздар. Азыр биз бүгүнкү күндө ошол тандалган аймактарда гана кеңири ошол барып айыл өкмөттөрүн жолугуп ошол элдерге менен жолугуп ошол бүт жерлерге барып баягы реабилитационный центрлерге барып дегенде ошону жолугуп эме кылып атабыз. Ошол айыл өкмөттөрүнө гана иш алып баратабыз бүгүнкү убактачы. Ушул аркылуу айыл өкмөттөр аркылуу бизге жолуксак болот да. Биз ойлоп атабыз бүгүнкү күндө ошо жергиликтүү бийликтер менен жетекчилери менен дагы облус жетекчилери менен дагы биргеликте иш жүргүзсөк кудай буюрса көптөгөн элдерге жетебиз да мындан ары дагынычы. Ушундай максаттарыбыз бар. Кесимир Сүлүктүү шаары. Негизи өзүбүздүн отурган борборубуз окуу борбору Сүлүктүү шаарына жайгашкан да биздин стимул борбору. Лилек районунун. Ооба, Лилек районунун шаарында. Кийинки суроо Рахматылла агай, сиз дагы өзүңүздүн ошол фонд тууралуу айтып койсоңуз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биздин уюм Касамин жергиликтүү коомчулук колдоо долбоорунун алкагында түзүлгөн ассоциациялык коомдук бирикме. Түзүлгөнү 2 жылдан ашып калды. Биздики ушундай эле уюмдар менен бүткүл дүйнөлүк банктын каржылоосу менен арис аркылуу буюрса мына жакын күндөрү бүттү. Айыбызды толук 100% ар бир көчөлөрүн жарыктандырып бүттүк да. Бул ошол бүткүл дүйнөлүк банктын каржылоосу менен болду. Андан тышкары дагы көптөгөн иштер бар. Андан ошондой эле бул МСКБ жана Агахан менен биргеликте ар кандай кесиптик окуулар болду. Бул албетте сөзсүз түрдө жаштарга көбүрөөк, аялдарга көбүрөөк көңүл бурулду да. 18 жаштан 34 жашка чейинки кыз келиндерди, жаштарды ар кандай кесиптерге окутту. Атай кетсек, бул IT тармагы азыркы күндө эң өнүгүшкөн. Андан тышкары тигүүчүлүк, ашпозчулук ар кандай кесиптерге окутуулар болду. Азыркы күндө дагы ушул акыркы убакта дагы ушул дагы жарыяланды. Бул албетте пилоттук айылдарга гана эске алынды да. Ошолорго 18 жаштан 34 жашка чейинки азыр кыз келиндерге гана ушул ITге анан тигүүчүлүк
Şuna aşpazçılık kurslarına okutular başladı. Bu albette akısız. Bu bir ayta kez üçün erse, bu pilotu aylar gana, bizde Daraylı hükümetinden Canadir aylı, anan Karabulak aylı kirgen, anan Aksay, Kapçıgay, anan Akturpak aylı. Uşul aylardağı, eger de bu otkan kürgün 18 yaştan 34 yaşa çeyenki kız kelinler bolsa, uşul kestirge oksa olotta. Biz anan çıkar uşunday, özüzünü uyumdar menen, uyuliyet kanan platforması men birgelikte arkanday jaştardın, biz potensialını zorla tutaz. Arkanda uşunda uyumdarga birgelikte yüzlerinin boğumdun altında ayıldığın önüklüsünde arkanda yaşlar birgip yüzünün arkanda salımdarına koşuldu. Bu elbette eletkana de bu ata aytkana ile elettin bu yaşlardın, ayıldardın potensialını zorlatu. Bu elbette biz kalıçılar, kızıkkan yaşlar, kızken olursa biz daha çakırıp gidiyoruz uyuma. Bu çındыгында аябай жакшы бир иштердин үстүндө иштеп жатат экенсиздер. Өзүмдүн атына, атымдан жана ушул жердеги кесиптештердин атынан да ыраазычылык билдиргим келип турат. Анан кийинки эле суроом ушул сиздердин кылып жаткан ишиңиздердин натыйжасы менен канчалык бир адамдарга мындай пайда берип, ошолор мындай тил менен айтканда бутуна туруп кетти деген сыяктуу. Кимиңиздер чоң кыласыздар? Негизинен мамлекеттик эмес уюмдар жогоруда айтып өткөндөй мына азыр бир катар уюмдар өздөрүнүн ишмердүүлүгү жөнүндө айтып өттү. Биз ойлойбуз ошол жергиликтүү коомчулук, айыл жеринде жашаган адамдар баары эле бүгүнкү күндө бизди ушундай бир түшүнүп калды, жакын адам катары санап мындай бир колдоо тапкан уюм катары көрүп калды десек адашпайбыз. Анткени эң негизги эле алгач ушул биздин уюмдар жамаатта элдердин башын бириктирип, мисалы үчүн өз жардам топторун түзүү аркылуу ийгиликтерге жетишти. Бул ошол ийгиликке жетүүнүн бир ачкычы болду. Анан ошол жамаатта муктаж болгон кандайдыр бир маселелерди элдер көтөрүп чыгып, ошону ортолукта ошол өз жардам тобунун күчү менен чечүүгө мүмкүнчүлүктөр болду буга чейин. Анан акыркы мезгилдерде ошо аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү каржылык жактан колдоо, мындайча айтканда алардын үй бүлөлүк кирешесин көбөйтүү багытында бүгүнкү күндө ушул уюмдар тарабынан бир топ алгылыктуу иштер болуп атат. Мында эң негизги басым ошол аз камсыз болгон үй бүлө аялдык кожолуктарга. Мына азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар, мамлекеттин саясатын жүрүп жатат. Баягы социалдык өнүгүү министрлиги тарабынан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кошумча киреше берүү үчүн 50,000 сомдон мамлекеттик бюджеттен каражат бөлүп колдоо көрсөтүп атса, мамлекеттик эмес уюмдар тарабынан бул ишмердүүлүк мындан 3-4 жыл алдын эле башталганда ушундай эмелер келип, анан бүгүнкү күндө ушундай ийгиликтер жатат. Мындан сырткары элдер бизди буга чейин кандайдыр бир туура эмес уюм катары же болбосо чет элдик тыңчы деген ушул сыяктуу коомдук көз карашта сезип келген болсо, бүгүнкү күндө элдер баардыгы баягындай жылуу кабыл алып, кандайдыр бир үмүт издеп же болбосо жардам колун жардам сурап ушундай бир кайрылганга кайрылып атат да. Биз ушундай бир коомдо өзүбүздүн ордубузду таптык деп ойлойбуз. Ушул Баткен областын өнүктүрүүгө ар түрдүү салымдарды кошуп, бир гана буга чейин семинар тренингдерди өткөрүп ушундай иш чаралар менен гана чектелип келсе, акыркы 2-3 жылда мамлекеттик эмес уюмдар тарабынан бир топ инновациялык иш чаралар өткөрүлө баштады. Далилик катары мына бош жумушчулар жарманкесин алып эле мисалга алсак болот. Карыялардын жана эже жогоруда айтып өткөндөй күндүзгү борборлор же болбосо балдардын реабилитациялык борборлору, анан бизнес баштайм деген элиттик аялдарды ошол бизнесин колдоо үчүн кайтарымсыз каражат берүү, ушулардын баардыгын ушул демилгелерди көтөрүп ушул бүгүнкү күндө мамлекеттик эмес уюмдар жергиликтүү жамаатта өзүнүн ордун тапты деген деп ишенчтүү түрдө айтсак болот да. Мен азыр дагы кичине кошуп кетейин. Мына мисалы үчүн эгерде акчалай алсак, биз мисалы үчүн мигранттар менен иштейбиз. Ушул былтыркы менен быйылкы жылдын жыйынтыгы менен ушул Россияда жүргөн акчасын убагында ала албаган мигранттарга биз 20 миллион акча өндүрүп бердик. Ушул иш берүүчүлөр менен сүйлөшүп, биздин Москвада, Екатеринбургда юристтер ушул сот аркылуу биздин мигранттардын акчасын өндүрүп берди. Андан тышкары биз ушул жанагы ковид маалында акчалай дагы тамак аш жардамыбызды дагы көрсөттүк да. Жана элеттеги айымдарды колдоо иретинде
аларга ошол ишин таап кетиши үчүн жардам беребиз деп атастыр. Анан ошол бир кандайдыр бир мөөнөттө окуусун өткөрүп, анан кийин колуна акча тээби кандай болот? Да, биз мына азыр жакында мына 2 ноябрда буйрса ошол Баткен областынын губернатору менен биргеликте бир иш-чараны колдоп атабыз. Анткени бир долбоорду баштадык. Бул аялдар жанагы чек ара аймактарда, айылдарда жашаган аялдар үчүн бизнес акселерационная программаны баштадык. Бул ошол кече сентябрда бизнесин жабыркап талкалап тонолгон айым бизнес жетектеген аялдарга кайрадан бизнести өнүктүрүү боюнча акселерационная программаны баштап, алар 8 жума бизнес тармагында окулат. Анан онлайн, офлайн, гибрид форматында, анан ал курстар бүткөндөн кийин ар бир айым бир 1000 долларга жакын, где-то 80-90, 100 000 сомдук жабдуу алат өзүнүн бизнесине баштаганга. Мындай ушундай эле долбоор жакында стимул коомдук фонду дагы бүтүрдү. Алар дагы ошол бизнес чакан үй бүлө шартында ачкан бизнеске окуп, анан жабдуу алышты да. Бул жана кондитерский жабдуу, тигүүчү, жана өрүк кургатчу жабдуу. Биздики дагы мына жакында ошондой болот. Жанагы килем, кол өнөрчүлүк, эгерде ширетүү, жанагы слесардык эмелер, мебель чыгарчу, ушундай бизнестин түр-түрүнө дагы баштаса болот да. Кийинки суроо Замира агай, кайра эле сизге бергим келип атат. Жана аялуу катмарлар, аялуу үй бүлөлөрдөн десе башкача түшүнөбүз. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарда деп айтып кеттиңиз. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген дегенде эми ар түрдүүсү бар да, баса албаганы бар, укпаганы бар деген сыяктуучу. Анан ошолор сиздерге келип окушабы, же үйүнө барып маалымат берилеби, же онлайн болобу, ушул жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Бизде азыр эң көйгөй бул Баткен областындагы ошол сиз айткандай мүмкүнчүлүгү чектелген жаштардын, бул биздин эң көйгөй болуп турган маселебиз бул. Коомдон четтеп кеткен да булар көбүнчөчү. Ошону кайра биз коомго тартып атабыз, аралаштырып атабыз да. Бул эң биздин ошол эмеси себеби биздин Баткен областындагы менталитет деген башкача экен. Ошол билим берүүдөн дагы көп акча алып, ошол билим ала албай калган жаштар бар. Анан ошол коомчулуктан көбүнчө булар ошол майыптык алып калгандан кийин өзүн өзү башка адамдарга караганда төмөн сезет да, ошол четтеп кетет да. Биринчиден ошону, биринчиден ошол коомго аралаштырып, андан кийин биз билим берип, азыр эже айтып кеткендей ошол өздөрү бизнес план жазышып, аларды окутушуп, бизде жакшы, азыр бизде 10 өз ара жарандаш топтору түзүлгөн биздин ушул долбоордочу. Булар өздөрү тандашат да, ошол келечекте үй бүлөсүнө кошумча киреш алып келүү боюнча эмнени тандашат. Мисалы, кээ бирлери тигүүчүлүк болобу, кээ бирлери ошо жаштар компьютерлүү мемлери болобу, ошончо нээлер тандаса, кээ бирлери өткүчүлүк болобу дегендей баягы кондитерский сектор бар. Ошолорду кайра иштетүү боюнча дагы ошону нени тандаса, биз ошолорду окутабыз, жакшы жери ошону жолдот да. Анан бүткөндөн кийин бизнес план жаздырып, биз ошол жабдууларды ошол бекер алып беребиз да. Биздин негизги максатыбыз ошол билим ала албай, анан коомчулуктан четтеп кеткен жаштарды кайра коомчулукка алып келүү да. Анан сырткары бул бүгүнкү күндө биздин мамлекетке эле мойнуна жүк боло турбастан, бүгүнкү күндө өзүн өзү бакса, анан сырткары өзүнүн үй бүлөсүн бакса, бул дагы мамлекеттикси чоң салымы деп ойлойбуз да бизчи. Рахмат. Макбурат эже, сиз дагы толуктап ошол натыйжаңыздар, ишмердүүлүгүңүздүн натыйжасы боюнча айтып берсеңиз. Биздин борбордо ушул Инсан эле коомдук фонду, ФСДС уюму ушулар ар тараптуу колдоп келишет да. Ушул аялдардын мүмкүнчүлүгүнө жараша алардын өздөрүнүн ушул кичине болсо дагы тыйын тыпыр табыш үчүн ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз бар да бизде. Ушулар келип ушул өздөрүнүн экономикалык жактан өздөрүнүн аз да болсо салымдарын кошуп келет. Рахмат эле агай, сиз да кошумча алып коюңуз. Бизде дагы ушул пилоттук жана айтып кеткен айылдардан 18-30 жашка чейинки жаштар өздөрү биригип өлкө боюнча биз Баткен областы барыгем алым бул миграция боюнча эң жогорку деңгээлде да. Ушуну миграцияны азайтуу максатында жаштарды өзүбүз чогултуп, мисалы биздин айылдан эле өрүктү кургатып упаковка кылуучу кичинекей аппараттарды алганбыз да. Бул албетте аз да болсо, бул мен айта алам, бул башталыш гана да. Башка айылдарда ушундай кээ бирлери мына тигүү цехине өздөрүн чакан аялдар тигүү аппараттарын алды. Ушинтип жаштардын аз да болсо кыз келиндердин кичинекей чакан өздөрүнүн бизнестерин баштап кетип атат. Албетте бул жөн гана эмес, өздөрүнүн бизнес боюнча окуулардан өтүштү, ар кандай тренингдерге катышып атат,
өздөрүн дараметтерин жоголатат да. Ушунда жакын күндөр ушундай дагы окуулар албетте болот. Жаштар кызыгып, соц тармактардан карап катышып болот. Жакшы экен, анан бул жалпы эле суроо болсун. Акыркы ушу 14-17 сентябрдагы окуяга байланыштуу сурагым келип атат. Бул учурда чоңдордагы деле, жаш балдардагы деле ушул психологиялык жактан көптөгөн жабыр тартышты да, жабыркашты. Анан ушул учурда Баткен облусунда психологтор дагы жетишпей кеткен, Борбор шаарынан дагы келип атышат. Анан сиздер дагы ушул тармакта жабыр тарткан адамдарга жардам бере алдыңыздарбы? Биз ушул былтыры ошол чырча так болгондо былтыр эле ошондо атайын эки психологду Бишкектен алып келип ушул биздин жергиликтүү аялдарды окутсун деп окууларды өткөрдүк. Албетте ал аз болду, анткени бул жалаң эле Лейлек районунда болду. Анан ушул кечээ жакында биз көрдүк Бишкектен, Оштон психологтор келип атты. Анан бир чоң маселе жаралды. Бизде Лейлекке өзүбүздүн жергиликтүү психологтор керек. Биздин менталитетти билген, маданиятыбызды билген, кичине диалектине билген психологтор, өзгөчөлүктүү ушул чек арада жашаган өзгөчөлүктү билген психологтор керек. Ошого кечээ жакында биз ушул Элеткана платформасы ушул Баткен областынын жетекчиси менен Абдыкарим Алимбаев менен жолуктук. Анын суранычы боюнча, өзүбүздүн планыбыз боюнча биз эртең ушу декабрь айында ушул күчтүү психологторду алып келип, жалаң элеттик аялдарды, жаштарды ушул күнүмдүк жумушуңарда психолог болгула дегенге эң керектүү билимдерди бергенге сабак өткөрөбүз. Бул бир эле сабак эмес, бул көп жана процесстүү. Бул декабрь, январь, мартта, майга чейин бул акырындык менен ошол где то 100 жергиликтүү Баткен областынын өзүнөн чыккан психологторду, ошол чек ара аймактарда жашаган аялдар дагы, активист аялдарды, жаштарды, эркектерибизди психолог катары үйрөткөнгө убада бердик. Буюрса каражат табылды, адистер табылды. Декабрда бул процессти биз уже баштайбыз. Абдан жакшы болот экен эгер жергиликтүү элдерден ушундай психологтор чыкса. Тилекке каршы убактыбыз дагы соңуна чыгып баратат. Эгерде берилбей калган суроолор, айта турган сөздөрүңүздөр болсо, жана эле Гүлнара Толбоевна айткандай кошумчалай кетсем, мен дагы жакында эле биз облус жетекчиси Абдыкарым Карыбекович менен жолукканда ошол элеттеги баягы майып немелер боюнча дагы өтө суроолорду биз көтөрдүк, ошол биргеликте биз талкууладык. Ал облус жетекчиси Абдыкарым Карыбекович бул өзүнүн көзөмөлүнө алды. Анан сырткары ошол тиешелүү тетиктерге дагы тапшырмалар берилди. Ошол маектер боюнча дагы дайыма бирге иш алып барабыз. Анын үстүгө ошол инклюзивдик билим берүү боюнча кандай иштер жүргүзүлүп атат бүгүнкү күндө деп, ал бүгүнкү күндө өзүнүн эмесин алды, карамагына алып ошол биргеликте иш алып барып атабыз да бизчи, көзөмөлүнө алды. Мен кичине негизги ошол бүгүнкү биздин отурганыбыздын себеби, Элетканын түптөгөнүбүздүн себеби айткым келет. Азыр Алмаз мырза айткандай, көп учурда мамлекеттик эмес уюмдар жөнүндө терс пикирлер көп болуп атат акыркы мезгилде айрыкча. Анан мен айткым келет, биз негизи ушул Баткен областта жашайбыз. Баткен областын көйгөйлөрү, маселелерге чечкенге жардам беребиз. Биз эч жака качып кетпейбиз. Биз эч качан жергиликтүү бийликти же мамлекеттик органдарды сынга албайбыз. Биз өзүбүздү өнөктөш катары көрөбүз буларгачы. Булардын колго жетпеген жерлерге биз кызматыбыз даяр. Ошол маселени чечели деп өзүбүз дайыма аябагандай жанагы эме сезебиз да, ошол күчтүү өнөктөш катары сезебиз да. Анткени биз каражатты табабыз издеп, булактардан, донорлор менен иштешебиз, билимдерибиз бар. Ошого айткым келет, ушул мамлекеттик эмес уюмдар жөнүндө терс пикирге биз кошулбайбыз. Ошого негизи айткыбыз келет, биз мына ушул жерде жашайбыз, ушул жерди өнүктүрөбүз, ушул жердин проблемаларга күйөбүз, чек ара аймактардын дайыма коргоого, элини коргоого жардам бергенге даярбыз. Өзүбүз эч жака жылбайбыз, көчпөйбүз, ошол жакта калабыз. Ошого дагы кечээ ошол областтын губернатору менен жолукканда өзүбүздүн маселебизди айттык да, кызматташууга дайым даярбыз, жардамчы катары бизди ала бергиле, сезе бергиле десек, ал аябагандай ачык айтты. Дайыма силер менен макулдашып, бирге координация кылып, жардамга дайыма чакырабыз дегенде бизди аябай кубанттырды. Ошон үчүн мен айтканым себеби ушул мамлекеттик эмес потенциал уюмдардын потенциалын ошол колдонуп дагы өнүктүрө бериш керек да. Рас, чоң билдиребиз сиз.
кошумчалык болсо. Негизинен абдан маанилүү жакшы сөздөр айтылды Гүлнар Токбаевна айткандай. Биз ошол жергиликтүү мамлекеттик эмес уюмдун өкүлдөрү ошол дайыма өзүбүздүн эл жерибиз үчүн, ушул баткен жергеси үчүн, ушунун ар кайсы тармактан өнүгүш үчүн олуттуу түрдө салымыбызды кошобуз деп ишеничтүү айта алабыз. Чындыгында бизде ошол бир гана эле долбоорлор менен эмес, жеке адамдык ресурстар катары дагы көптөгөн ийгиликтерге жетишип атабыз. Бунун баары ушул өзүбүздүн Баткен областынын өнүгүшү үчүн деп ойлойбуз. Анан эң негизгиси биздин ушул уюмдардын иштеген иш аракеттери, салыктары дагы жергиликтүү түрдө ошол жергиликтүү салыкка төлөнөт. Андан кийин биз ошол көптөгөн ийгиликтерди ушул өзүбүз команда болуу менен жетишебиз деген ойдобуз. Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Мындан ары дагы мамлекеттик эмес уюмдар жакшы мындан дагы чоң ийгиликтерди кошот деген ишеничтебиз. Рахмат чоң, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Чындыгында жанагы башыңа Чыңгыз Айтматов айткандай жаман күн түшкөндө досуңду билесиң, бирок башыңа жакшы күн түшкөндө дагы билесиң дейт. Сиздер жакшы күндө да, жаман күндө дагы ушул элдин кызматында жүргөн адамдар экенсиздер. Ушундай коомдук фонддордун жетекчилери экенсиздер. Чындыгында ыраазычылык билдирем. Тилекке каршы ушул эфирге соңуна чыгып баратат. Сиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Дагы биздин эфирге келип, өзүңүздөрдүн жакшы жаңылыгыңыздар менен буюрса, көптөгөн маалыматтар менен бөлүшүп кетесиздер деген терең ишеним менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайлы анда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз актуалдуу маек берүүбүздө мамлекеттик эмес уюмдардын коомго, коомдук аймактарга, аялуукка, катмарларга болгон жардамы тууралуусунда сөз кылдык. Бүгүнкү биздин конокторубуз Гүлнара Дербешова, Инсан Лейлек коомдук фондунун директору, Рахманов Алмаз, Бабушка Эдапшин коомдук фондунун жетекчиси, Ташматов Самир Стимул коомдук фондунун директору, Абдрахманова Махбура айылдык демилге ассоциациясынын жетекчиси, Мамасадыков Рахматилла Дара айыл аймактык коомдук бирикмесинин жетекчиси болду. Эгерде сиз бул берүүнү көрө албай калсаңыз, биздин YouTube каналыбызда Баткен Медиа деп издеп ошол жактан кайталоосун көрсөңүз болот. Биз болсо бүгүнкү берүүнү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүлөрдөн жүз көрүшкөнчө амандыкта жолугушалы.